Сулуу болом десеңиз, сулууну күндө ичиңиз деген кыргыздын сонун сөзү бар. Азыркы күндө сулуулук десе, косметика чапталган беттерди эмес, здоровый, ден соолугу эң сонун болгон организмди биз сулуу деп айтабыз. Ошондой сулуулукка ээ болгусу келген ар бир адам күн сайын ушундай сулуудан сүт жасап ичиши керек. Курамындагы аминокислоталар булчуң белокторуна окшош болгондуктан, бул сулуунун сүтү спорт менен машыккандарга, боору ооруп жаткандарга, каны аздарга, зрениясы начар адамдарга, териси бузулуп, бат картайып бараткан организмге аябай керектүү табылгыс азык зат. Сулуунун курамында А, Э, К, витамин Бдан, Б1ден 9, Б9га чейинки баардык түрү, эфир майы, темир жана башка минералдар бар. Боор аябай бат калыбына келет. Бир ай күнүнө бир стакандан ичип отуруу менен денеңизди толугу менен жашартып, боорду толугу менен калыбына келтире алууга болот.